Саламатсыңарбы, окуучулар! Силер менен кайрадан мекен таануу сабагын баштайбыз. Бүгүнкү тема: үй бүлө мекен башаты. Бүгүнкү сабакта силер үй бүлө мүчөлөрү жана алардын милдеттери, үй бүлөдөгү ынтымактуулук жөнүндө маалымат аласыңар. Ата эне, бир туугандарыңар жана эң жакын адамдарыңар жөнүндө айтып берүү менен аларга болгон көз караштарыңар калыптанат. Ошондой эле ата эненин эмгегин баалап, кадырлап, сыйлоого жана урматтоого үйрөнөсүңөр. Балдар, бүгүн маанайыңар кандай? Келгиле, сабагыбызды баштаардан мурда баарыбыз чогуу ырдап, маанайыбызды көтөрүп алалы. Ай чыкты, карачы, айдан биз жаралдык. Ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Күн чыкты, карачы, күндөн биз жаралдык. Күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык. Күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык. Асманда жылдыздар жылмайып карашат, анткени алар да тынчтыкты самашат. Анткени алар да тынчтыкты самашат. Балдар, силерге ыр жактыбы? Силерге ушундай алтын балалыкты тартуулаган сүйүктүү үй бүлөбүз жөнүндөгү сабагыбызды баштайбыз. Балдар, алгач менин суроолорума жооп бергиле. Үй бүлө кимдерден түзүлөт? Силер үй бүлөдө канча бир туугансыңар? Үй бүлөдө сенин милдетиң кандай? Жакшылап ойлонуп көргүлө. Ооба, балдар, үй бүлө дегенде эң эле биринчи көз алдыбызга ата энебиз жана бир туугандарыбыз келет. Үй бүлө бул сенин чоң атаң, чоң энең, таятаң, таенең, атаң, энең, агаларың, инилериң жана эжең, сиңдиң болот. Булар сенин эң жакын адамдарың. Алар сени абдан жакшы көрүшөт. Бул сүрөттөн биз кичинекей мамлекетти көрүп турабыз. Башкача айтканда, бул биздин үй бүлө. Ынтымагы бекем үй бүлө мекен башаты болуп эсептелет. Үй бүлөдө эң негизгиси бирин бири түшүнүү, сыйлоо жана бири бирине жардам берүү. Үй бүлө мүчөлөрү бирге жашашат, бирге эс алышат, бош убактыларын бирге өткөрүшөт. Үй бүлө мүчөлөрү дасторкон тегерегинде чогулушат жана пикир алышат. Бул учурда улуулар өз балдарына акыл насааттарын айтышат. Биздин ата-энебиз ар кандай кызматтарда эмгектенишет жана өз үй бүлөсүн камсыз кылышат. Аталар үй бүлөнүн коргоочусу, тиреги болот. Апалар болсо үй бүлөдөгү тазалыкты, тартипти көзөмөлдөйт. Тамак аштарды даярдап, өз балдарына мээримин төгүп өстүрүшөт. Сүрөттөн үй бүлөдөгү ынтымакты көрүп турасыңар. Уул балдарыбыз үй иштерине аталарына жардам беришсе, кыз балдар үй иштерин жасоодо апаларына көмөкчү болушат. Ошондуктан элибизде "Уул жакшысы атанын даңкы, кыз жакшысы эненин даңкы" деп бекеринен айтылган эмес. Балдар, силер үй бүлөдөгү өз милдетиңерди билесиңерби? Ооба, силердин милдетиңер жакшы окуу, адептүү, тартиптүү болуу, өз жакындарыңарга жакшы мамиледе болуу, жаман кылык жоруктарыңар менен ата энеңерди капа кылбоо, аларга таарынбоо, дайыма өз жакындарыңарга кубаныч тартуулоого үйрөнгүлө. Балдар, ынтымак жөнүндөгү макалдарды жаттап алгыла. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Атаны сыйлаган абийир табат, энени сыйлаган элге жагат. Уул жакшысы атанын даңкы, кыз жакшысы эненин даңкы. Китебиңердеги "Апакем жана күн" ырын көркөм окугула. Апакем эркелетет, мээримин төгүп мага. Күн менин апакемдей дүйнөдө жалгыз гана. Биздин сүйүктүү жана мээримдүү апаларыбыз жөнүндөгү ырды жаттап алабыз, балдар. Балдар, китебиңердеги "Ынтымак" ырын окуп, мазмунун түшүнгүлө. Үйгө тапшырма: "Үй бүлөм" деген темада аңгеме түзүп, айтып бергиле. Саламатта калгыла, балдар.